Азыр мына талкуу жүрүп атат, биздин экологияны коргогондор менен жолду салабыз деп атат. Биз өз инфраструктураны, жолду, коммуникацияны өстүрүшүбүз керек. Бирок мен ойлойм, жана мен айтып аткандай, биз өзүбүздүн шаарыбызды сөзсүз эле транспорт маселесине көңүл бөлүп, адамдын баскан турганына көңүл бөлүп койгон бул туура эмес. Расширение дорог не решит проблему с пробкой. Как только расширяешь, там становится автостоянка, баягы эле деңгээлде болот да. Ошон үчүн жакшылап ойлонушубуз керек, Азиз Эмилбекович. Развязкаларды ойлонушубуз керек да, биз айланып кете турган мостторду ойлонушубуз керек, Азиз Эмилбекович. Биз экологдор менен, мен да түшүнөм, келечек үчүн, балдар үчүн күйүп аткан жарандарыбызды «Ай, сен айта бересиң» деген мамиле кылбашыбыз керек. Ошолор менен чогулуп отуруп, жашай турган жарандарыбызга шарт түзөбүз десек, эки жагын тең карашыбыз керек. Эки жагын тең ошо карап туруп, таразалап, анан чечим чыгарганда мен сунуш берем да.